бешиби сот системада иштеген сот системада иштеген кызматкерлерге берет, прокуратура кызматкерине берет, улуттук коопсуздук кызматынын кызматкерлерине, анан райондук мамлекеттик администрациянын ушул служебдик үй болот да. Бул үйлөр ротация жолу менен жумуш которгон мамлекеттик кызматкерлерге салынды. Мындай курулуштар азыр облустун бардык аймактарында жүргүзүлгөн. Жаңы турак жайга кирүүгө камынып жаткандардын арасында Ноокат районунун башчысы Данир Иманалиев да бар. Ротациядан жөн эле келип эле которуп койгон жок. Мамлекет тарабынан дагы аракеттер жасалып, бизге шарттар түзүлүүдө. Анан буга чейин дагы ротация болуп келген айыл өкмөттөр жөлөк пулдарда болот, квартирный. Мен билишимче 12-13 миң сом тегерегинде бул плата катары берилчү да. Анан эми ачык эле айтып коюшубуз керек экен, биз ротация болуп келгенде элибизден айланып кетсе болот да, элдери деле өзүлөрү багып алат да, өзүлөрү үйлөрүн берип, көчөдө калган жокпуз да. Данир Иманалиев ротация адамдардын деле алмашуусу эмес, тажрыйбанын, билимдин, көз караштын алмашуусу дейт. Эски көз караш түптөлүп калган ыкмалардан арылтат. Айтымында акимдердин макамы жогорулап, мурда өкмөттүн өкүлү болсо, эми эл шайлаган президенттин өкүлү болгондуктан жоопкерчилик дагы күчөтүлгөн. Жогорку жетекчилик тарабыбыздан, президентибиз тарабыбыздан канча деген адамдардан тандалып, иргелешип туруп буяка келип атабыз да. Менин билишимче өтө көп адамдар ушул конкурска катышкан, же болбосо өтө көп адамдар кызматка татыктуу, лайыктуу болуп, бирок ушу президентибиздин тандоосунан өттү да. Бул дагы биз үчүн өтө жоопкерчиликтүү. Эмне дегенде эл карап турат, кандай кадрды жиберди, ал кадрдын потенциалы боюнча, башкача айтканда, тандап аткан адамдарды дагы, тандап аткан жетекчилди дагы биз уят кылбашыбыз керек да. Бул дагы өтө маанилүү. Эмне дегенде сөз жалгыз гана жергиликтүү бийлик эмес, же болбосо жеке мага эмес, биздин жетекчиликке дагы тиет да. Жергиликтүү жашоочулардын айтымында ротация жакшы жыйынтык берип жатат. Мурункудай уруу-урууга бөлүнүү же куда сөөк туугандарды ишке салып, мамлекеттик иштерде терс көрүнүштөр азайган. İştegen жакшы, тууган уруунан алыс, дос жарынан алыс, эл үчүн иштеп берет деген үмүттө болуп атат. Сырттан келгендер дагы жакшы иштешип атат. Андай бири-бирине тартынмайы жок, тууган урууга тартынмайы жок, тааныш-баанышка тартынмайы жок болуп, тегиз иштешип атат. Эң жакшы чечилип атат маселелер. Мурдакыга караганда өтө жакшы иштер болуп атат да. Айтсак, мындан 2,5 жыл мурун өлкөнүн бардык аймактарында акимдер алмашып иштеп башташкан, анда 19 райондун иштеп жаткан администрация жетекчиси башка аймактарга которулса, 18 аким кызматынан бошотулуп, алардын ордуна аймактык кадрлар резервинде турган адистер тандалып алынган. Аларга райондорду өнүктүрүү программасын иштеп чыгуу, инвестицияларды тартуу жана коргоо, райондордогу өнөр жай өндүрүшүн жандандыруу, айыл чарбаны өнүктүрүү жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо иштеринде ар бир жетекчи көрсөтүп, сунуштарды киргизүү милдеттери коюлган. Айжаңыл Турду Маматова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР, Ош облусу.